Боюнча сурак бердиңиз. До конца турабыз, до конца. Факты боюнча иш козгоганын айтышты. Жанагы Ютубка чыккан Курсан Асановдун үнү делген видеодо менин атым аталганы боюнча кылмыш иши козголуптур. Ага кошумча жанагы ким эле аты, жанагы Сонунгүл деген маданият ишмерлеринин каты ошого кошумча болуп, факты боюнча кылмыш иши козголуп, ошонун алкагында сурак берип чыктым. Бирок Ички иштер министрлигинин тергөө кызматынын кызматкерлеринен эч кандай дооматым жок. Мага эч кандай басым, кысым болгон жок. Өздөрүнүн мындай сылык, маданияттуу алып жүргөнүн мен баса белгилеп коюшум керек. Бирок мен өзүмдүн оюмду айттым: эч кандай ал сүйлөшүүдө, ал видеого тиешем жок экенин, эч бир саясатчы менен, эч бир коомдук ишмерлер менен мен бийликти күч менен басып алуу аракетин көргөн эмесмин деп, бир дагы кымындай дагы далил жок экенин айттым. Экинчиден, жанагы маданият ишмерлери делген эжекелердин кайрылуусу боюнча дагы ар кандай интервьюларды берип, элди митингге үндөгөн дегени дагы жалган. Мына, урматтуу журналисттер, сиздер турасыңар. Эгерде кимге мен ошондой бир интервью берип, элди көчөгө чыгууга үндөп, бийликти басып алабыз деген коомчулукка чакыруу жасаган эмесмин. Бир дагы Кыргызстанда киши аны далилдеп бере албайт. Жалпысынан ошондой. Аудиодон башка бир далилдерди көрсөтүштүбү? Тергөөдөгү мына 4 саат болду, көрдүңөр. Жанагы суроо жоопту ачыкка чыгарбоо тууралуу ким катка кол коюп бергениме байланыштуу дагы көп нерсени азырынча айта албашка туура келип атат. Мындан кийин суракка чакырдыбы? Суракка чакырабы? Мындан кийин дагы? Мындан кийин суракка чакырган мөөнөттө ушул жерге келүү боюнча дагы катка кол коюп бердим. Эч кандай мындай чектөө койгон жок, эркин эркин Кыргызстан ичинде жүрө бересиз? Азырынча чектөө жок азыр. Чектөө жок, эч кандай. Бирок чакырган мөөнөттөн калбай келип туруу милдетин алдым азыр. Ошондо жанагы маданият ишмерлеринин президентке кайрылуусу боюнча кылмыш иши козголду да, ошол негизи, ошол боюнча? Ютубка чыккан бир жанагы троллдордун чыгарган видеосунун алкагында кылмыш иши козголуп, ага кошумча арыз, президентке жазган арыздын негизинде дагы эки иш биригип туруп, бир кылмыш иши ачылды да. Ошол Ютубка чыккан эле аудио экен же болбосо башка бир узунураак варианты же башка да далилдер бар бекен? Ошол Ютубка чыккан эле аудио экен, бирок ал жерде дагы абдан сапатсыз. Менин мындай катыштыгым жөнүндө эч бир далил жок да. Эми мындай күлкүлүү, бир сөз менен айтканда, анткени ал жерде мен же алар менен жолугуп сүйлөшпөсөм, же бир телефон чалуунун далилдери жок эч кандай. Эч бир уюлдук компаниялар далилдеп бере албайт. Мен мына дайыма эле ушул Кыргызстанда адилеттүүлүк болсун, мыйзамдуулук болсун, бүт мамлекеттик органдар, соту дагы, прокурору, милициясы адилеттүү иштесин, мыйзамдуулук болсун деген эле ойду айтып келатам. Мына азыр дагы ошол ойду айтам. Эч кандай мындай бийликти күч менен басып алууга жанагы ошондой эле жана курал жарак деген сөздөрдүн баары эми күлкүлүү, чынын айткандачы. Бирок эмне үчүн ушундай болуп атат, мен, мага дагы азыр аябай түшүнүксүз да. А эмнеге деп ойлоп атасыз? Божомолуңуз барбы өзүңүздүн? Сизди коркутуу. Болжолду билебиз эми, бирок азыр эле мен мындай эч кандай суроо жоопторго ачыктабайм деп кол коюп бергеним үчүн, эгерде анын баарын ачыктасам, азыр дагы кайра кылмыш иши козголот. Ошон үчүн азыр ачыктабай турууну туура көрүп атам да. Бирок биз өзүбүздүн санаалаштар менен, пикирлештерибиз менен жанагы беттеген саясатыбыздан кайтпайбыз. Дайыма жанагындай адилетсиздиктер, мыйзамсыз камоолор, туура эмес иштер болуп атса, айтып туруудан эч качан кайтпайбыз. Бул бүгүнкү сурактын келерки келе жаткан шайлоого байланыштуу кандайдыр бир байланышы барбы ортодо бүгүнкү сурактын? Эми бүгүнкү сурактын, менимче, байланышы бар, анткени чын эле парламентке даярданып аткан жанагы саясий партиялардын курамын мен болжолдуу билем. Азыркы алтынчы чакырылышты, албетте, жанагы сапатсыз, чимкирик. Сөздүн мындай туура сөздү айта албайт деп баалашат, бирок кийинки парламент мындан дагы начар, мындан дагы жанагы Түркмөнстандагы жүгүнүп турган депутаттар, ошондой парламент болушун каалагандар дагы жок эмес да. Ошон үчүн мен бир ойдон алысмын: ошо бизге кылмыш ишин козгоп, жанагы сот иштерине байланыштуу шайлоого катыштыруу аракети болбосо болбойт деп ишенем да. Менин ишенимимде, болбойт деп ойлойм. Рахмат сиздерге, чоң рахмат баарыңарга, рахмат. Беремиз. Мына маалымат каражаттарынын күчү чынында бизге чоң жардам болду. Жакшы турабы? Конечно. Рахмат силерге, атайын убакыт бөлүп, мына түнкү 1 маалга чейин жүрдүңүздөр, рахмат силерге, баары жакшы. Мобу мамлекеттик кызматкерлердин немесин көрсөтпөгүлө, беттерин. Эртең эске алып коесуңар. Рахмат силерге. Баары неме айтып дайыр деген. Сен шайлоочулар менен жолугуп атсың. Рахмат. Жакшы эле эми. Кеттик анда. Жакшы, рахмат, жаке. Урмат кандай? Рахмат силерге, мына баарына рахмат. Үйлөрүнө Машина бар, машина бар менде. Маршрутка токтоп калгычан. Эркин, рахмат сага. Чоң рахмат. Жакшы. Машина. Баарына рахмат. Мейли, рахмат баарыңыздарга. Чоң рахмат. Эми аман эсен жетип алыңыздар үйгө. Ордуңуз билет. Давай, жанат. Али, рахмат. Ооба. Али кандай? Мейли, рахмат. Жеке бияктан машина бар. Урматтуу Жалбырактын катталуучулары, көрдүңүздөр, Жанар Акаев өзү айтып берди баарын. Бул жерде бир топ эле топтолуп калды, эми тарап башташты. Ошону менен эртеңки күнгө чейин жолукканча. Мейлиңиз, байке. Өлүп кетсең, кайната дечү эле. Калып байке, мейлиңиз. Жакшы туруңуздар.